Ассалому алейкум, кандайсыздар? Бизде бүгүн дагы бир сонун результат. Биздин Биеда ассоциациясынын графеновый очкисинен ошо Айсулуу кызыбыз сонун результат алган экен. Өзүнүн результаты менен бөлүшө кетсе. Айсулуу, сен канча тактың очкини, кандай результат алдың, ошол боюнча бөлүшө кетсеңиз. Кандайсыздар? Менин атым Айсулуу. Мен бул очкини тагынганыма 3 айдын жүзү болду. Азыркы учурда сонун результат алдым. Көзүмө жаш акчу, эшикке чыга алчу эмесмин, көзүм кызарып, аябай кыйналчумун. Азыр, Кудайга шүгүр, сонун болуп, эшикке спокойно чыгам. Көзүмдүн жаш акканы да токтоду. Гайморитим бар болчу, гайморитим да тазаланды. Башым ооручу, башым да оорубай калды. Азыр, Кудайга шүгүр, жакшы. Чоң рахмат. Алгыла, кийгиле, өзүңөрдүн ден соолугуңарга кам көргүлө. Көрдүңүздөрбү, урматтуу достор, бул биздин графеновый очки. Графенден жасалганы үчүн анион бөлүп чыгарат. Ошо негизинен майда майда биздин кан тамырлар менен иштеп, бир эле көзүңүзгө эмес, мынакей Айсулуу айтып атат, башым жакшы болуп калды, гаймориттен результат алдым деп. Ошондой сонун результаттар бар. Алыңыздар, ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр.